2019 жыл Ысыкөл областын Саруу айыл аймагында жергиликтүү кеңешке мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөн. Сарууда биринчи жолу шайлоо депутаттардын 30% айым болушу керек деген жаңы мыйзамга ылайык өтүп жаткан. Бул көрүнүш кээ бир мырзаларга жаккан эмес. Аймактын 70 активдүү жашоочусу Борбордук шайлоо комиссиясына бул квота мырзалардын укугун бузуп жатат деген мазмундагы кат жолдогон. Көйгөйдүн актуалдуулугу чынында эле шайлоодо аялдарга мындай артыкчылыктын берилиши калыстыкпы? Баш мыйзам боюнча аялдар эркектердей эле укуктарга ээ. Анда эмне үчүн саясатта мындай өзгөчө мамиле? Тарыхта, учурда деле аялдардын саясий жогорку кызматтарды ээлеген учурлары көп болгонда. 2010 жылы Роза Отунбаева президент болуп шайланды. Кыргызстан чөлкөмдөгү аял киши башкарган биринчи мамлекет болуп калды. Аймакты кой, атүгүл көптөгөн өнүккөн жана эгемендүү өлкөлөрдө дагы эч качан аял адам жогорку даражадагы кызматты ээлеген эмес. Тарыхка көз чаптырып, көрүнүктүү мисалды алалы. 19-кылымда Алайхан Шасатка конгон Курманжандатка 1862 жылдан 1895 жылга чейин тактап айтканда 33 жыл Кыргыз элинин таасирди башкаруучуларынын бири болгон. Ал Орто Азиядагы мындай таасирге ээ болгон биринчи аял заты катары таанымал. Ушул мисалдарга таянып, Кыргызстандагы аялдардын өлкөнүн саясий турмушуна катышууга эч кандай чектөө жок деген тыянак чыгарсак болобу? Жок, тилекке каршы андай эмес. Бул окуялар көпчүлүктү шыктандырып, таң калтырган өзгөчө учурлар, бирок адат болуп калыптанган эмес. Эгемендүүлүк алган 30 жыл аралыгында Кыргызстанда 30дан ашык премьер-министр алмашты. Кандай ойлойсуз? Анын канчасы аял киши болду? Туура, бирөө да болгон эмес. Ошондой эле 30 жылдан бери 20дан ашык адам парламентте спикер болду. Алардын арасында бир дагы аял төрайым болгон жок. Премьер-министрлик кызмат жөнүндө айтпай эле коелу. 2017 жылы Кыргызстанда бир дагы муниципалитеттин башчысы же мэр аял киши болгон эмес. Азыр эми бул көрсөткүч кыйла жакшырганы менен тилекке каршы 5%га дагы жетпей келет. Дагы бир көңүл жубатарлык эмес көрүнүш. Айрымдар парламентте көп эле аялдар бар деши да мүмкүн. Мыйзамга ылайык мырзалар басымдуу болгон парламентте аялдар кеминде 30%ды түзүшү керек. Тактап айтканда 36 мандат аялдарга таандык болуш керек эле. Бирок жогорку кеңештин 6-чакырылышынын ыйгарым укуктарын мөөнөтү аяктаганда парламентте 120 эл өкүлүнүн ичинен 19 гана аял болгон. Бул экесе аз дегендик. Эмне үчүн аялдар саясатка аралашпайт? Ошентип Саруу айылдык кеңешинин мурунку чакырылыштагы 21 орундун ичинен 3 гана аял болгон. Бул болгону 14%. Ал эми жергиликтүү активисттер БШКга кат жазышкандан кийин талапкер айымдардын кээ бирлери үйүндө күйөөлөрү менен үй бүлөлүк чыр-чатактарга дуушар болушуп, шайлоого катышуудан баш тартышкан. Бул аялдардын саясатка аралашуусуна жолтоо болгон негизги себептердин бири. Көпчүлүк аялдар убактысынын көп бөлүгүн үй жумуштарына, тамак бышырууга, балдарды кароого, турак жайды тазалоого арнашат. Мындан тышкары, коомдо саясат жана лидерлик эркектин иши деген стереотиптер саясат аялдардын иши эмес деген түшүнүк калыптанып калган. Көпчүлүк кыздар мындай тетири пикирдеги мамилеге бала кезинен тарта, керек болсо өмүр бою туш болушат. Андыктан аз гана аялдар өздөрүнө ишенип, талапкер болгондугу таң калыштуу деле эмес. Аялдардын саясий карьера жасаш деле оңой эмес. Үй бүлөгө дагы, саясатка дагы убакыт табыш керек. Үй жайын тазалап, идиш аягын жууп, балдарын курсагын тойгузгандан кийин гана шайлоочулар менен жолугушууга барышат. Ошондо шайлоо активисттеринин айтканы акыйкаттыкпы? Албетте жок. Анда мындай суроо туулат. Аялдар негизи эле саясатка аралашуусу керекпи? Аялдар эркектерден айырмаланып, башка натыйжа көрсөтө алабы? Албетте көрсөтө алат. Практикага таянсак, аялдар өздөрүнүн укуктарын жана кызыкчылыктарын коргой албаса, анда эркектер аны өз алдынча карашы күмөн. Мурунку жылдары
аялдардын кызыкчылыктарын көздөгөн маанилүү мыйзам долбоорлору сунуш кылынган. Алар эрте никеге турууга каршы, ала качууга каршы, үй бүлөлүк зомбулукту жоюу, алимент тууралуу, ажырашкандан кийин балдардын укуктарын коргоочу мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү жана башка. Булардын баары парламентте аялдар тарабынан сунуш кылынып жана корголгон мыйзамдар. Ошондуктан аялдардын саясатка катышуусун камсыз кылуу бир гана адеп бахлак жана адилеттүүлүк маселеси эмес. Ачуу чындыкты көрө билүү керек. Учурда саясаттагы аялдар гана башка аялдар менен балдарды коргоп, аларды зордук зомбулуктан жана мыйзамсыздыктардан сактай алышат. Кайталайм, мыйзамдар аялдардын саясатка катышуусуна мүмкүнчүлүк берет. Бирок демилгени өз колубузга алып, укуктарыбызды иш жүзүндө колдонуу өтө маанилүү. Эмне кылуу керек? Жергиликтүү кеңештерге шайлоолордо аялдардын катышуусун колдоо керек. Көпчүлүк адамдар үчүн өз айылдарынын жана шаарлардын деңгээлиндеги коомдук жумуштар саясий карьеранын алгачкы кадамы болуп саналат. Көптөгөн кыздарга үлгү болуучу аялдар жок эсе. Бирок мындай лидерлер көбүнчө жергиликтүү деңгээлде өсүп чыгышат. Региондордо аялдар жана кыздардын билим алуусун колдоо зарыл. Жаңы нерселерди үйрөнүп, өз укуктары менен мүмкүнчүлүктөрүн түшүнүшү үчүн билим берүүнү жайылтууга көмөктөшүү абзел. Аялдардын лидер болушун колдоо маанилүү. Бул аялдарга жетекчилик кылууга жана чечим кабыл алууга мүмкүнчүлүк берүү дегенди билдирет. Ошол эле учурда аялдар тармагы деген болбошун түшүнүү керек. Вице-премьерлик кызматка аял киши келгенде жазылбаган адатка ылайык ага социалдык блок дайындалат. Башкача айтканда, стереотиптүү түрдө аялдардын багыты деп эсептелген үй бүлөлүк маселелер, билим берүү, медицина жана социалдык аялуу тармактар аялдарга берилет. Ооба, саясатчы аялдар эркек кесиптештерине караганда үй бүлө, аялдар жана балдар маселесин көтөрүүдө кыйла активдүү. Бирок бул аялдар социалдык блокту гана жетектеши керек дегенди билдирбейт. Бул темаларга аялдар көбүрөөк активдүү катышат. Анткени эркектер кош көңүлдүк кылган маселелерди аялдар чечишет. Бирок өнүккөн өлкөлөрдүн тажрыйбасы көрсөткөндөй, аялдар экономиканы гана эмес, мисалы полиция жана армияны да ийгиликтүү жетектей алышат. Демек, азыркы абалды өзгөртүүгө болобу? 2019 жыл 22 сентябрь. Саруу айыл аймагында 21 мандат үчүн 79 талапкер ат салышкан. Алардын 63-ü эркектер, 16-сы аялдар болгон. Добуштарды эсептөөдө аялдар 9 мандатка ээ болуп жеңишке жетишкен. Башкача айтканда, алардын саны 30% эмес, 43%-ды түзөт. Бир караганда бул өтө чакан жеңиш. Бирок ага карабастан анын маанилүү экендигин түшүнүү керек. Айтмакчы, айылдык кеңештин төрайымы депутаттардын 9 эле эмес, 12 добушуна ээ болгон. Демек, чоң өзгөрүүлөр чакан жеңиштерден башталат.